Лимантини өлтүрүүгө шектелген Шамиев сот залында оозун тигип алды. Бишкектин 1-май райондук сотунда Лиманти кайманаты бар крим авторитет Алмазбек Сулаймановдун өлүмү боюнча соттук отурум уланды. Судья айыпталуучу Талгат Шамиевдин соттук териштирүүсүн узартуу жана башкаруу чарасын кароо зарылдыгын билдирди. Буга чейин жактоочу айыпталуучуга карата башкаруу чарасын 28 январга чейин гана тандоону суранган. Ал түшүндүргөндөй, Талгат Шамиевке карата кылмыш иши Нарын шаардык сотуна 2021 жылдын 28 январында келип түшкөн. Жаңы жазык мыйзамына ылайык, айыпталуучуну акыркы өкүмү жок, 1 жылдан ашык камакта кармоого жол берилбейт. Айыпталуучу Талгат Шамиев оозун тигип, ачкачылык жарыялап, судьяга каршылыгын көрсөттү. Кыргыз темир жол ишканасы эмне себептен адамды поезд сүзүп кеткенин түшүндүрдү. Поезд сүзүп кетип каза болгон адам берилген үн сигналдарына реакция кылган эмес. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу ишканасынын басма сөз катчысы Суперкежи порталына билдирди. 14 январда саат 13:40 чамасында 3788 чакырымында жолдо адам болгондугуна байланыштуу тепловоз авариялык тормозолгон. Ауезов, Лев Толстой көчөлөрүнүн кесилишинен берилген үн сигналдарына адам реакция кылган эмес. Тилекке каршы адам ошол жерден каза болгон. Тиешелүү иштер укук коргоо органдары тарабынан жүргүзүлүүдө, деди ал. Кыргыз темир жол ишканасы жарандарды темир жолго жакын жерде коопсуздук эрежелерин сактоону эскертет. Эскерте кетсек, бүгүн 14 январда бир адамды поезд сүзүп кеткени маалым болгон. Бишкектин борборунда көп кабаттуу үйдүн 12-чи кабатынан индиянын жараны кулап түштү. Бул тууралуу кабар агенттигине окуянын күйөөлөрү билдирди. Алардын маалыматына ылайык, эркек киши бүгүн түшкү маал 12-чи кабаттан боюн таштаган, анын 2 аялы болгону айтылат. Учурда окуя болгон жерде милиция кызматкерлери иштөөдө. Эркек киши жарым жылангач абалда табылган. Ошто студент кыз көп кабаттуу үйдөн боюн таштаганга чейин жакындарына жана туугандарына WhatsApp аркылуу коштошуу билдирүүлөрүн жөнөткөн. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Азыркы тапта милиция кызматкерлери кыздын өз жанын кыюуга эмне себеп болгону боюнча версияларды текшеришүүдө. Кыздын атасы жок. Ал эми апасы Орусияда иштери маалым болгон. Кече 13 январ күнү түнкү саат 3:00 чамасында Ош шаарында жайгашкан көп кабаттуу үйдүн 12-чи кабатынан 2001 жылы туулган кыз түшүп кетип каза болду. Ошто аял айдоочу башкарган Toyota 19 жаштагы кызды сүзүп кетти. Ош шаарында жөө адамды унаа менен сүзүп кеткен айдоочу кармалды. Кече 13 январда Ош шаарынын Моноев көчөсүндө Кара Суу районунун Фурхат айылынын тургуну 19 жаштагы жаранды унаа сүзүп кетип, Ош облустук бириккен клиникалык ооруканасына кайрылган. Бул маалымат Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматтарды эсепке алуу журналына катталган. Окуя болгон жерге Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын нөмөттөгү ыкчам тергөө тобу чыгып, окуя болгон жерге кароо жүргүзүү менен чиймеси чийилип, сүрөт алынып, тийиштүү материалдар жыйналган. Жабырлануучу өз көрсөтмөсүндө Ош шаарынын Моноев көчөсүндө жөө жүрүүчүлөр өтүүчү тилкеден түштүктү карай жолду кесип өтүп жатканда чыгышты көздөй келген белгисиз унаа сүзүп кетип калгандыгын билдирген. Анын кесепетинен сол колунан жаракат алгандыгы тастыкталган. Бул факты боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын тергөөчүсү милициянын кайгыл кызматына автоунааны таап берүүнү суранып кайрылган. Жыйынтыгында аталган жаранды сүзүп кетүүгө шектүү катары ак түстөгү Toyota унаасынын ээси Ош шаарынын тургуну аял киши табылып, ишти Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына өткөрүп беришкен деп айтылат маалыматта. Тажикстанда соттолгон бир кыргыз жараны көз жумду. Кыргызстандын Тажикстандагы элчилиги тажик түрмөсүндө жаткан 1953 жылкы кыргызстандык жаран каза тапканын билдирди. Мындан улам бул жарандын өлүмүнүн себебин калыс адилет иликтөөнү өтүнүп, Тажикстандын тышкы иштер министрлигине нота жөнөттү. Элчилик тараткан маалыматта маркум чек арадан мыйзамсыз өткөн деген айып менен 2 жылга соттолгон жана номер 6 абакта жаткан айтылат.
Элчилик бул жаран качан кармалып, соту качан болгонун тактаган жок. Айрым бир маалыматтарга караганда ал Кудайберди Бекмуратов аттуу жаран. Буга байланыштуу тажик тарап расмий комментарий бере элек. Абдикарим Алимбаев. Тажикстанда 10 кыргыз жараны кармалып турат. Президенттин Баткендеги атайын өкүлү Абдикарим Алимбаев ушул тушта Тажикстанда 10 кыргызстандык жаран кармалып турганын азаттыкка билдирди. Ошол эле учурда Кыргызстанда дагы кармалган тажик жарандары бар экенин маалымдады. Биз алардын баарын бошотконго аракет кылып жатабыз. Мен бул боюнча Согду облусунун губернатору менен сүйлөштүм, кат жолдодум. Алдагы өздөрүнүн жарандарын бошотууну суранып жатат, деди Алимбаев. Алимбаев тажик түрмөсүндө каза тапкан кыргызстандык жаранга байланыштуу укук коргоо органдары тиешелүү аракеттерди көрүп жатканын кошумчалады. Октябрь окуялары боюнча соттук отурум кийинкиге жылдырылды. Бүгүн 14 январда 1 май райондук сотунда октябрь окуялары боюнча соттук отурум өттү. Соттук отурумга Жеңиш Молдокматов менен Курсан Асанов алынып келинди. Ал эми мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана Фарид Ниязов ден соолугуна байланыштуу келген эмес. Сот айыпталуучулар толук келбей калганына байланыштуу соттук отурумду кийинкиге калтырды. Гүлчөдө 71 жаштагы аял дайынсыз жоголуп, анын кийимдери сайдын жанынан табылды. 12 январ күнү 71 жаштагы Гүлчө айылынын тургуну үйдөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз жоголгон. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдашты. Айылдыктар өз алдынча издөө иштерин жүргүзүшүп, аталган жарандын кийимдери Гүлчө суусунун жээгинен табылды. Бүгүн 14 январда ал жерге издөө иштерине көмөк көрсөтүү үчүн 20 милиция кызматкери жана 5 куткаруучу тартылды. Кыргыз темир жолунун мурдагы жетекчиси Дашков үй камагына чыкты. Бишкектин 1 май райондук соту Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын экс жетекчиси Василий Дашковтун башкоргоо чарасын өткөн жылдын 31 декабрында өзгөрткөн. Бул тууралуу аталган соттун маалымат кызматынан тастыкташты. Учурда Василий Дашков үй камагына чыгарылган. Эске салсак, 2021 жылдын 18 майында Василий Дашков УКМКга жеткирилген. Ал коррупцияга шектелүүдө. Кыргыз темир жолунун экс жетекчиси убактылуу кармоочу жайга киргизилип, бирок кийинчерээк ал үй камагына чыгарылган. Ошол эле учурда сот бир шарт койгон. Келтирилген зыянды төлөп берүү. Василий Дашков акчаны которбогондуктан аны кайра кармашкан. Ал камак алынган убактысынын көбүн Бикарт жеке клиникасында өткөргөн. Анын менчик ооруканага которулушуна байланыштуу кызматтык иликтөө жүрүп, кылмышка шектүүнү коргоо тартибин бузган деген айып менен тергөө абагынын башчысы менен орун басары жана айрым кызматкерлер иштен алынган. Анын алдында соц тармактарда Дашков менчик клиниканын короосунда бейтааныш адам менен колунда кишени жок, кайтаруусуз отурганы тартылган тасма тараган. Тимур Файзиев эми Бишкекте административдик шаарча курарын жарыялады. Элит Хаус курулуш компаниясынын мурдагы башкы директору Тимур Файзиев Бишкекте административдик шаарча долбоору даярдалып жатканын, анда бардык мамлекеттик органдар бириктирилерин билдирди. Бул тууралуу ал соц тармакта түз эфириндеги кайрылуусунда билдирди. Ал долбордун жетекчиси экенин белгиледи. Шаардагы унатыгындарын жоюу, абанын булгануу маселесин чечүү үчүн бардык коммуналдык кызматтарды шаардын өйдөңгү бөлүгүнө өткөрөбүз. Баары бир жерде болот, деди ал. Мирзоев Лукашенконун Өзбекстан тууралуу билдирүүсүнө жооп кайтарды. Өзбек президенти Шавкат Мирзоев Коопсуздук кеңешинин 13 январдагы жыйынында айрым өлкөлөрдүн Өзбекстан тууралуу билдирүүлөрү боюнча пикирин айтты. Жакында айрым өлкөлөрдүн жетекчилери Казакстандагы окуялардан Өзбекстан сабак алышы керек деген негизсиз билдирүү жасашты. Биз аймактагы кырдаалга, бардык чакырыктар менен коркунучтарга көз салып турабыз. Кандай гана коркунуч болбосун, адекваттуу реакция кылууга зарыл болгон бардык потенциалга жана кубатка ээбиз, деди Мирзоев. Буга чейин Беларусь президенти Александр Лукашенко жамааттык коопсуздук келишим уюмунун онлайн жыйынында Казакстанда болгон окуялардан биринчи кезекте Өзбекстан сабак алышы керек экенин айткан.